Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизди кыргыз элинин президенти болушуңуз менен кыргыз эли жапа тырмак баардыгы чын жүрөктөн куттуктайт. Ошондой эле сизден жакшылыкты, акыйкаттыкты, чындыкты күтөт. Урматтуу мекендештер, биз, мекенчилдер, Садыр Нуркожоевичти колдогонбуз, аягына чейин колдойбуз. Кудайым буюрса, бутуна бут, колуна кол болуп бере алабыз. Себеби азыркы ортого бүлүк салып аткан, мекенчилдер таркап кетиптир, мекенчилдер чачырап кетиптир дегендерге мына ушундай видео кайрылуу кылууну туура көрдүк. Рахмат. Урматтуу калайык калк, кыргыз элим, биз, мына ушул жерде отургандар, баарыбыз, мекенчилдер, Садыр Нуркожоевичти колдоп келгенбиз жана колдой беребиз. Анткени себеби мына Садыр Нуркожоевичтин иштегенине бир ай, бир ай жарым ай болбой жатып, ар кандай кара пиарлар болуп атат. Ошо кара пиарды колдонгондор өзүңөрдү сактап, мына Садыр Нуркожоевичтин идеясына кошулсаңар болот. Ал эч кимди бөлгөн жок, кыргыз элим. Наоборот, баарыңарды келгиле, иштешебиз, келгиле, жаңы идеяңар болсо, жаңы немеңер болсо, баарын кошулуп иштешебиз деп эле атат. Ошон үчүн кара пиарды токтотуп, урматтуу кыргыз элим, ушу Садыр Нуркожоевичтин бутуна бут, колуна кол болуп, жалпы кыргыз эли колдосок, Садыр Нуркожоевич кыргыз элин бөркүңөрдөй көлгүлө, жакшылык жака алып барат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биз сизге ишенебиз. Сиз жалгыз эмессиз, биз баарыбыз мурдагыдай биргебиз. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим жана биздин ажобуз Садыр Жапаров Нуркожоевич! Сизди биз мурунтан колдоп келгенбиз, азыр дагы колдойбуз, до конца, акырына чейин колдойбуз. Эмне максат менен келген болсоңуз, кыргыз элинин башына ушундай кыйын кырдаалда келип калдыңыз. Бирок сиздин колуңузга кол, бутуңузга бут болуп, баардык тармактарда, ар бир район, айыл аймактарда сизге жардам берип, сиздин кыла турган жумушуңузду толугу менен аткарганга жана аткарылганга толук салым, кыргыз элине кызмат кыла бериңиз. Биз сизди колдойбуз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, башыңыздан өтө көп кыйынчылыктарды көрүп, өткөрүп келген президент болуп шайландыңыз. Жаштардын үмүтү сизден чоң. Келечекте жакшы иштерди көрсөтөсүз деп ишенебиз. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн баардыгыбыз, кыргыз эли, баардыгыбыз кызыктарбыз. Бирок ушул Садыр Нуркожоевичтин саясатына, жүргүзүп аткан саясатына каршы чыккан ар кандай саясий күчтөр болуп атат. Ошолордун арасынан ушул именно Садыр Нуркожоевичти колдоп жүргөн колдоочулары мекенчилдердин арасын жаманатты кылыш үчүн соц тармактарда ар кандай сөздөрдү алып чыгып атышат. Ошондой ар кандай фейковый аккаунттарга ишенип, ошол баардык мекенчилдердин жаманатты кылуусуна ишенбеңиздер. Биз баардыгыбыз, ушул кыргыз эли, баардыгы мекенчил, баардыгыбыз Садыр Нуркожоевичтин саясатын колдойбуз, аягына чейин турабыз, мамлекеттин өнүп өсүп кетишине тилектешпиз. Саламатсыздарбы! Бүгүн мына февралдын 17-си. Мен ушу мигранттарга кайрылып кетет элем. Мына алыста жүргөн мигранттар, сиздердин салымыңыздар абдан чоң. Соц тармактардагы Садыр Нуркожоевичтин атына айтылып жаткан ар кандай интригаларга ишенбеңиздер. Садыр Нуркожоевич өзүнүн саясатын туура алып кетип атат. Мекенчилдер, сиздер дагы өз позицияңыздардан кайтпаңыздар. Мекенчилдер ар дайым бирдикте, эч ким эч жака кеткен жок. Кандай чечим болбосун, кандай иш болбосун, мекенчилдер эч жака тарабайт. Мекенчилдер Кыргызстандын келечеги үчүн жүрүшөт. Биз ар дайым Садыр Нуркожоевич менен биргеликтебиз. 20-30 жылдан бери мамлекетибиздин кырдаалына, элибиздин көйгөйүнө кайдыгер болбой келген патриот, мекенчил, элине, журтуна өмүрүн арнаган, жүрөгүн арнаган жаамат ушул жерде биригип, баш кошуп отурабыз. Бул жаамат мурунтадан бери Садыр Нуркожоевичти колдоп келгенбиз. Мындан азыр да колдоп жатабыз, мындан ары колдой бермекчибиз. Өмүрүбүздүн аягына чейин Садыр Нуркожоевичтин жараткан идеясын, азыркы кылып жаткан саясий жактан жүргүзгөн иштерин, экономикалык жактан жасап аткан саясатын баарын биз колдоп келмекчибиз. Буга чейин Садыр Нуркожоевичти колдоп да келгенбиз, азыр да колдоп жатабыз, мындан ары да колдой беребиз. Бекем, чын жүрөктөн. Ушул жааматтын ичинде чындык жатат, адилеттүүлүк жатат, акыйкаттык жатат. Биз ушул кыргыз журтубузга ушуну орнотобуз деп бекем турган адамдарбыз. Садыр Нуркожоевич менен күчтүү, бекем турабыз. Соцсеттерде болуп жаткан кырдаалдарды, айтылып жаткан туура эмес ойлордун баардыгына биз чагымчыл адамдарга бөгөт коюп туруп, мамлекетибизди күчтүү, кайраттуу мамлекет кылганга Садыр Нуркожоевич менен дайым даярбыз. Садыр Нуркожоевич, ишиңизге ийгилик, алга! Садыр Нуркожоевич, алга, алга, биз сиз менен.